Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин көрүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн, туугандар. Кара Суунун маданият айылында кайрадан Эламан, Эламандын көк өспүрүмдөрү, өспүрүмү чыгат экен. Тактап айтканда, туугандар, кунандан аз маз өтүп калыптыр. Азыр маалыматты сиздерге жеткирели. Көк тайдын канча жашта экени толугун сурайлы. Эламан, ассалому алейкум, кандай экем, жакшысыңбы? Кудайга шүгүр. Эламан, тиштен биринчи баштайлы. А дегенде эле. А дегенде тиштен баштайлы. Мынакей, ака. Биздин көрүүчүлөр так даана көрүшсүн, а. Полный көрүп алсын, ака. Кунандан өткөн. Кунандан өтүп калдым. Ошондо быштыга баратат экен да. Быштыга бараткан бул, иә. Сентябрга же августтун аягына. Сентябрь же август. Ошондо. Ээсинин маалыматы боюнча берип атасың да. О, ээсинин маалыматы боюнча дейм. Бул каяктан келди? Бул мына өзүбүздөн эле, ака. Кара Суунун аттарынан. Кара Суунун айланасынан эле. Бул породасы кандай? Орловский менен аргым деп берди да мага. Орловец. Мына, достор, бир бастырып койчу. Орловец. Өспүрүм, туугандар. Бою канча бар, Эламан? Ой, 1,55тен бийик, ака. 1,55тен бийик. Просто неме да, мындай жүргөндө көрүнбөйт, мингенде ачылат. А, мингенде ачылат. Баскан турган, жеп ичкендер баары жакшыбы? Баары жакшы, ака. Бул аттын мындай тегин сурадыңбы, сурабадыңбы? Тегин сурабадым. Сыны жакты. Сыны жагы эле сразу эле алып келе. Буту колу тазалыгы жакты. Буту ака, таптаза де, мынан караң. Токточу. Жууш бечара, токаям көрүлө келди бери. Такада көрүлө экен, а. Көкүрөк, буту баштары. Мына алдын көрүнүш. Өзүнө жараша, ака. Өзүнө жараша. Ооба. Бул ошондо минги болгонбу? Минги болгон, ака, азыр көрсөтүп коем. Бир көрсөтөсүң. Шарт эле жайдак эле минип коет экенсиң да. А, чатка аяктарын караңыздар. Бастыра бер. Мына, туугандар, чатка аяк. Мына баскан басыктарын көрөлү, достор, өспүрүм издегендер болсо, азыр баасын угабыз. Эгерде чөнтөккө, купулга туура келип, чөнтөккө туура келген болсо, сүйлөшөсүздөр. Эламандын номери экранга жазып койдум. Така көрө элек экен, а? Така көрө элек. Жемде турабы же жокпу? А, көктө эле. Кудай кааласа, кандай болот, ат болот деген немедесиң? Ишеничте. Мында жүрөктөрү токпу? Жүрөгү ток. Ана чатка аяктары келишкен экен. Аяктары келишкен. Баасы канча бунун? Баасын жакын эле коем. Жакын кылып айт. 2300 доллар. 2300 доллар. 2300 доллар. Дагы кем болот, а? Дагы кем болот. Дагы кем болот. Бастырчы онда. Мына, достор, 2300 доллар менен алдыга жаздым. Ат алам дегендер, жакшы ниет кылып тарбиялайм дегендер, ушул көк тайдын кайманаты барбы, жокпу? Орловец. Баалашсаңыздар болот экен, достор. Бүгүнкү биз чыгарылышты ушун менен анда эмесе жыйынтыктайлы, туугандар. Көрүп, баа берип, аттын турушуна соода кылыңыздар. Соодаңа береке болсун, Эламан. Ишиңе ийгилик.